Балаңыз жалган сүйлөп жатабы? Демек, сиз аны ашыкча көзөмөлдөп жатасыз. Балаңыз өзүнө ишенбей жатабы? Демек, сиз аны ыйман менен сугарбай жатасыз. Балаңыз жакшы сүйлөй албайбы? Демек, сиз аны менен өтө аз сүйлөшөсүз. Балаңыз уурулук кылып жатабы? Демек, сиз ага белек бечкек бербей жатасыз. Балаңыз коркокпу? Демек, сиз ага ашыкча болушасыз. Балаңыз башкаларды урмат кылбай жатабы? Демек, сиз анын жанында катуу добуш менен сүйлөйсүз. Балаңыздын кабагы дайым бүркөөбү? Демек, сиз аны эч мактабайсыз. Балаңыз алсызбы? Демек, сиз аны көп коркутасыз. Балаңыз ар дайым сиздин тынчыңызды алабы? Демек, сиз аны эркелетпейт экенсиз. Балаңыз сизге моюн сунбай жатабы? Демек, сиз андан ашыкча көп нерсени талап кыласыз. Балаңыз түнт болуп калганбы? Демек, сиз өзүңүз менен гана убара экенсиз. Бул видео жаккан болсо, Ийгилик ТВ YouTube каналына катталып, коңгуроону басып коюңуз.